Кандайсың, Розакан? Нормально болчу. А, болуптур анда. Неме, Роза бүбү? Жакшы, Замиралы. Э, койчу, Замирбек эле болоюнчу мен. Сен Бек болсоң, э, анда мен Роза Гүл болом. Роза гүлүм, көрүнөсүң татына айперидей, ушундай эле. Рахмат, рахмат, Замир. Э, Замир, мен эмнеге өзүмө түгөй таппай келем я? Мүмкүн, сен алыстан издеген адамдар мындай жаныңда эле отургандыр. Барчы нары. А, болуптур, мен барайын. Сенде мындай бир жакшы көрүү деген сезим барбы? Бар, почему жок, бар. Мен, мисалы үчүн, шоколад жакшы көрөм, мороженое жакшы көрөм, бирок алар мындай эркелетпейт да. Бирок эркектер деп нервке да тийишпейт. Розочка, сенчи аябай сонун, татынакай кызсың да негизичи. Анан эркектердин баары сага кызыгат да, анан сени менен Эми айтпайсың до конца. Эми мындай да, Роза, сени менен мындай роман курса болот мындайчы. Бирок мындай аялдыкка алган эркектер «Эх, бойдок күнүм каякта калды?» деп жер тепкилеп ыйлап ийсе керек. Э, мен кеттим, иштейм. Здравствуйте, Роман Николаевич, друг мой, Бүркүт. Друг? Мы с тобой друзья? Да, есть же слово, вот кто ты говори, я скажу, говорю тебе, твой друг. Слушай, я без 5 минут миллионер, а вот ты кто вообще? А я друг миллионера. С миллионер надо дружить. Слушай, мне после вчерашнего что-то переборщили. Так голова болит. Роман Николаевич, Роман Николаевич, вы не умеете пить. Когда вы пьете, да, вы очень много говорите. Вот поэтому голова болит. А я не много говорю, поэтому голова не болит. Слушай, чтобы голова болела, надо иметь голову, а у тебя ее отсутствует. Роман Николаевич, а вот очки стоит на голове, значит, хорошо работает голова. Вот эта голова, это пародия на эту голову. Понимаешь? А очки это, чтоб ты видел, если что, кто твой хозяин. Биринчи сооп, это баш жазмай. Я сбегаю быстренько, хорошо? Что сказал? Сооп. Как вам объяснить? Это когда человек плохо, да? Ты придешь, сделаешь хорошо, он внутри себя думает: «А, молодец, хороший человек». Вот это сооп. Ладно, иди сегодняшний день дорабатывай, ну, а потом уволю, а сейчас некогда. Иди. Хорошо, господин Бүркүт, друг мой. Я жумуш пойду. Ох, Розочка, жаз кандай кооз, кандай керемет, ах, кандай жыпар жыттуу, э. Айнура, алтын эмес, алчы, азыр күз эшикте, эмне болуп атасың? Ооба, билем күз экенин. Мен жаз жөнүндө сүйлөп атпаймынбы, Розочка. Э, Айнура, ал эчтеке эмес. Мен права алдым десең, эми машина алыш керек болуп атат, автомат. Сага стиральный машина эле алыш керек, автомат. Силер өзү иштейсиңерби же отура бересиңерби кечке чейин ушинтип эле? Замир, биздин жумушубуз отуруп алып иштемей. Эмне, туруп алып иштейликпи? Эми бирөөңөр туруп алып ушакташпайлыбы десе, бирөөңөр отуруп эле албайлыбы деп атасыңар да. Аля Русланна келгенде сүйлөшөбүз. Айнура, мореки Замирди жоготпосок жана Темир аял экөөбүздү жоготот, көрөсүңбү. Алия Руслановна, биз булар менен гендердик теңсиздик болуп жатат, силер Алия Руслановнаны аял болгон үчүн эле жумуштан алып салдыңар, бошоттуңар деп таймаша бербей, келиңиз андан көрө бир жаңы проект түзөлү. Ошондо баары билишет аял киши эркектен кем эмес экендигин. Эркектер менен биз антип күрөшө албайбыз, Кыяла, пойми, пожалуйста. Биз эркектердин жүзүн ачышыбыз керек во всем свете, понимаешь? И мы должны узнать, с кем у Романа Николаевича служебный роман, шуры муры. Алия Руслановна, мы должны быть порядочными, понимаете? О какой порядочности ты говоришь? Покажи мне хоть одного порядочного человека. Порядочность – это когда ты потом себя чувствуешь идиотом. Пойми, моя дорогая. Поэтому мы не должны их жалеть. Большому кораблю большое кораблекрушение. Точно. Понятно? Вот. Замир байке, кофе ичем, кофе алып келип бериңизчи. Кандайынан? Күчтүүнөнбү же слабыйынанбы? Өлө эле күчтүүсүнөн, прям көзүм бакырайган. Мынакей, мына кофени ичсең, ичкен бойдон ушул жерде жабышып каласың. Мен сизди жакшы байке экен деп ойлоп жүрсө. Азыр деле ойлой бер, ким тоскоол болуп атат? А берчи менин кофемди кайра. Мен ичем да. Бул кофе сенин бакырайган көздөрүңө жардам бербейт, каралдым. Анан ошо. Келгиле, сулуулар. Эмне эле тигини тултуңдатып атасың? Короче, Замир, сен Кыялдын кыялдарын орундатышың керек. Кыял эмне деп кыялданат экен? Кыял бир гана Замир сенин жөнүңдө эле кыялданат экен. Койгулачы, кыздары. Мисалы, Айнура, мен сени кучактай алам, Розочканы кучактаса болот, а мен тигини кантип кучактамак элем? Андан көрө бир жыгачты кучактап эле алганым жакшы го. Замир, сен мындай кирди чыкты болсо да акылың бар экен деп ойлоп жүргөм менчи. Сен Кыялды эле колго алсаң, Алия Руслан жалгыз эле калат. Экөө биригип алса деп, Темир катын экөөчү сени генеральный директор кылбай элечи, генеральный уборщик кылып коет. Сен бир гана үйдө эле уборка кылбай, биздин офисте эле уборка кылып каласың. Ой, болуптур, түшүндүм. Чындап эле Кыял мен жөнүндө кыялданат бекен? Ооба. Ой, кыялдамак турсуң, өзүң айткандай, когда спит, но не спит, думает, что ты Ителги, придешь и захватишь ее. Жок, айтсаңар, эмне кылышым керек? Ох, чиркин ай, эмнеге мынча сулуумун? А кыздардын баары талашып өлүп атышат. Жакында балалап кетпесем болду биякта. Аз калды. Замир менен Кыялдын романы башталганда, мен Замирдин аялына айтып салам. Анан Замирдин аялы келгенде, Кыял кирген эшигинен кайра чыгып кетет. Ошондо кийинки очередь мунуку. Кыялды жок кылгандан кийин секретарша менен сол эмес десем, Замирди аялы келет да, сразу эле Розаны жок кылат. Кыял, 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 кандайсыз? Эмне кылып атасыз? Докторский жасап жатам. А, диссертациябы? Жок, Замир, колбаса. Сиз дагы тамашалашканды билесизби? А бул сизге. Рахмат. Сен эмне, мени жыгач деп ойлодуң беле? О, элдер ошентип ойлойт экен. Жок, мен бирок антип ойлобойм. Замир, ар кимдин ою менен жашасак, биз эч качан тилегибизге жетпейбиз. Ооба да. Максатыбызга жетпей калабыз. Ооба, ошо максатыбызды орундаталы деп келдим эле. Жакшы, рахмат, бул туура чечим, баштай берсең болот. Сразу элеби? Жок, биринчи кичине мындай көнүшүп. Бат кыймылдабасак, Замир, эч качан жумуш бүтпөйт. Айтат го, бүгүнкү бүтүрчү ишти эртеңкиге калтырба деген сөз бар, билесиңби? Башта, эмне сөзүң бар эле? Мен сиздин сразу эле мынтип айтаарыңызды билген эмесмин. Бул эми азыркы замандын талабы, Замир, баштай бер. Батыштын таасири деңизчи. Антсек деле болот. Биз батыштан көп нерсени үйрөнөбүз. Алар демократияны курууда аял менен эркектин укуктары боюнча баарынан алдыда турат эмеспи? Ошол батыштан үйрөнүп алып, биздин аялдар кичине үстөмдүк кылып ийишет. Жок, Замир, мен үстөмдүккө деги эле каршымын да. Мен сени менен бирдей эле мамиледе болом, түп түз эле, мындай тең эле мамиледе болом. Э, анда сиз баштаңыз, анда мен кичине уялып атам. Замир, сен өз каалооң менен өз ордуңду Алия Руслановнага бошотуп берсең, бул өтө чоң адилеттүүлүк. Кыял, сиз мына кыялыңызды алмаштырып ийген жок белеңиз? Азыр Замир чыгыпчы, мага же сага сүйлөсөчү, ошоңуз лохпуз, уктуңбу? Кимибизге биринчи сүйлөсөбү? Ооба. Кыздар, экөөңөр мага доссуңар, э? Эмне алдап атасыңар? Ладно, эмне болдуңар, Замир, эмне болдуңар, бүттүңөрбү дейли, а? Жок, биз баштай элекпиз эле. А эмне кылып жүрдүң, эй? Кыял мени сүйбөйт окшойт, жана Темир катындын ордун бер деп атат го. Замир, аялды көп сүйлөтпөй, башынан катуу кармаш керек, түшүнбөйсүңбү? Киресиң дагы, эки колуңан кыса кармап туруп эле өпкүлөп саласың. Ооба. Өпкүлөгүчөк деле кыздарчы ушинтип эле наазданып берет кыйын болушупчу. Ошентип ойлойсуң да? Ошентип ойлобойм, просто билем. Жардамга деп кыйкырып салсачы? Уф, эми жардамга деп кыйкырса, биз барабыз жардамга, конечно, сага. Болчу, эми гендиректор болгуң келеби, Замир? Же гендердик теңсиздиктин курмандыгы болгуң келип атабы? Жок, мына кеттим мен кайра. Давай. Давай, бол, ийгилик. Кыял, менин максатым гендеректирлик, сиздин кыялыңыз гендердик теңчилик. Бул менин кыялым эмес, Замир, бул менин максатым. Демек, сиз мындай түндө мен жөнүндө ойлонбойт экенсиз да, э? Ну, кечкисин мындай жатканда. Эмнеге ойлонбойм? Мен ойлоном сен жөнүндө. Мен даже сени ойлоп кээде уктабай чыгам түнү бою. Ойлоном да все время: байкуш жумуштан кетсе, кантип оокат кылат болду экен, беш баласы бар эмеспи, ошону кантип багат деп такыр уктай албай калам. Кыял, сиздин жигитиңиз барбы? Жок. О, кантип болбосун, ушундай сулуу, татынакай кыздын жигити, э? Бар болчу, Замир. Сулуулугума суктанып кете берген. Кете берсе, анда мен келдим, сизди сүйгөнү келдим, сизди өпкөнү келдим, махабаттын кучагына бөлөгөнү келдим. Замир, сенин уятың билип атабы азыр сен эмне кылып атканыңды? Ооба, уятым билмек турсун, сүй деп айтып атат. Анда уятыңыз азайып калыптыр. Экономдобосоң, Замир, такыр түгөнөт. Токтотчу. Демек, сиздин сулуулугуңуз, Кыялычка, дүйнөнү сактап калбайт окшойт че то. 30 62 03 тытый тытый. Ох. Саламатсызбы, Сарайкан эже, кандайсыз? Бул сиздин күйөөңүздүн жумушунан чалып жаттык эле. Ооба, күйөөңүз гендиректор болбой жатып элечи, бул жактан романдарын баштабадыбы, келип эчкилерди өз ордуна койбосоңуз, болбой калды. Аз күндө күйөөңүздөн айрылып калышыңыз мүмкүн, эртерээк келип ордуна коюңуз. Ой, Сайракан эже, эмне кыласыз, келгенде эле өзүңүз таап аласыз ким экенин. Макул, мейлиңиз, жакшылаңыз. Замир, Замир. Эй, Кыялды махабатизация аркылуу прихватизация кылдыңбы? Биринчиден, Кыялды прихватизация кылыш болбойт экен. Эмнеге? Экинчиден, эми мен эмне, жыгач менен махабатизация кылмак белем? Жок, түшүнөм аныңызды, Замир, түшүнөм. Кыялды кучактаган эркекке орден бериш керек. Бирок, Замир, мындай кылыш керек да: Кыялды жана алып кара кушка карматыш керек. Айнура менен өзүң махабатизация болосуң, анан Роман Николаевичтин аялына чалабыз, сиздин күйөөңүз жумушта служебный роман кылып жүрөт депчи. Анан ошондо Кыялдын да иши бүтөт, романдын да иши бүтөт. Розочка, стервалар ушундай да башыңар иштеп кетет, э? Ошон үчүн стервамын да. Мени гендиректорлук, сени 20 000 сом күтөт, э? Мына, Замир, мына эми кирди чыкты акылың эми иштеп баштабады. Ойлон, э. О, как дела, товарищ Бүркүт? Слушай, Бүркүт бөдөнө не товарищ, а хозяин. А, господи, да, вы, да, а я ителги, а вы Бүркүт. На, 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 на. Куропат. Куропат. Вот когда ты мне сюда приведешь жар птицу, вот тогда мы с тобой товарищи. Да, Роман Николаевич, я нашел это жар птицу. Она, оказывается, Кыялка. Эй, Она, да, и знаете, она сам не сможет сказать. Слушай, ты же в прошлый раз говорил Роза. Что ты мне вообще голову морочишь? Не, Роман Николаевич, я просто ошибся. Там задание было очень сложное. Потом я изучать надо, правильно? А вы сразу хотели, да? Оказывается, Кыял это. Хотя, возможно. Такой, как ты, зачем ей? Ей нужен умный. Ну, я вот другое дело. Ничего, позвать? Давай. Жар птицу. Зови эту миниатюрную пташку. Хорошо. Только, Роман Николаевич, только когда вы песню читаете, не упадет, хорошо? Эй, дядь! Роза гүлүм. Кандайсың анан? Жакшы. Иш кандай, Замир? Так, Кыялды тиги таздын кабинетте чакырып кой дагы, чалчу жериңе чала берсең болот. Демек, дело в шляпе, да? Ну, шляпасын билбейт го, бирок жаман боорум ооруп атат, Роман Николаевич. Орелмун эле, орелмун дейт. Азыр көрөбүз, аял келгенде Кыял экөө тең бөдөнө болуп калышат, көрөсүң го. Кресло үчүн эмне гана кылбайбыз, а? Эми айла жок. Эме, Замир, Кыял склероз оорусу менен оорубайбы? Эмне болду? Просто эми иш бүтөрдө, Кыял кетерде карызга акча сурап алсам дедим эле. Роза, сен мындай кыл, Кыялды чакырып бер эртерээк, тиги таздын кабинетине. Анан Айнураны да чакырып койчу мага, махаббатизациямды ишке ашырып алайын. Так, Кыялчка. Кыял, сизди Роман Николаевич срочно кабинетке келип кетсин деп чакырып атат азыр. Так, алло, это Анна Тен, да? Здравствуйте, Анна. Вы не хотите узнать, чем ваш муж на работе занимается? Да? Тогда приходите срочно на работу. До свидания. Замир, сен эмне эрте үйлөнүп алгансың? Эми эркектер эрте үйлөнбөсө, 20 жашка чейин үйлөнбөсө, 45тен өткөндөн кийин мындай эрте болуп аткандай боло берет да. А сен эмне, аялыңдан коркосуңбу? Жөн турчу. Аялым мени көргөндө кирерге тешик таппай калат эле: «Ой, Замир, келдиңби? Ий, кечирип койчу, мен көрбөй калыптырмын», — деп. Тим эле укмуш катуу кармайсың го аялыңды. Билбейм, ушу сени көргөндө эле оозуман сөзүм түшүп, тим эле акын болуп ыр жазып ийем го. Кыял, вы замужем? Нет, Роман Николаевич, я не замужем. Значит, ваш муж еще холостяк? У вас очень хорошее чувство юмора, Роман Николаевич. Спасибо, Кыялочка. А у меня еще широкая душа и романтическая натура. Орел не маленькая птаха. Орел герой. Башкы мүдүрүңөр каякта? Саламатсызбы. Башкы мүдүрүңөр каякта? А сиз башкы мүдүрдүн кимиси болосуз? Ишиң эмне? Каякта башкы мүдүр? Бияка кирсем. Кошуп койчу, сүйгөн менин жанымды. Жок, Сайраш, жок, сен ойлогондой эмес. Где это лысый? Здравствуйте, Роман Николаевич, да? Здравствуй, милая соседка. Заходи ко мне домой, поклюем с тобой зерна. Я буду любить тебя, а ты мечтать. Потом я тебя буду хватать, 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 хватать. Ах ты скотина, орел! Ты все не так поняла, у нас как бы.